Алтын тамыр кошулган мумиё продукциясы жөнүндө сөз кылабыз. Алтын тамыр бул Кыргызстандагы бийик тоолордогу өскөн эң күчтүү дары өсүмдүгү болуп саналат. Бул сапаты боюнча женьшень менен барабар болгон касиетке ээ. Ал эми мумиёго кошулганда эң күчтүү, адам баласына ден соолугуна керектүү дары продукциясына айланат. Алтын тамыр кошулган мумиё продукциясы негизинен борбордук нерв системасын калыбына келтирүүдө абдан чоң роль ойнойт. Чарчап чалыкканда, алсыздыкта, кубатын жоготкон учурда адамга кубат берип, бүтүндөй организмдин калыбына келүүсүнө мүмкүнчүлүк түзөт. Ошондой эле неврастениялык, астениялык абалдарда, адам нерв ооруларына кабылган учурларда, депрессия учурларында бул продукцияны сөзсүз түрдө пайдаланышы керек. Жана адамдагы алсыздык, жумушка болгон жөндөмдүүлүктүн төмөндөгөн учурунда алтын тамыр кошулган мумиёну сөзсүз түрдө кабыл алышыбыз керек. Себеби ишке болгон жөндөмдүүлүктү, адамдын организминдеги физикалык активдүүлүктү калыбына келтирет. Мындан сырткары кан айланууну жакшыртат, кан басымын нормалдаштырат, ар кандай инфекциялык оорулардын алдын алат жана дарылайт. Мына ушундай эң сонун, ден соолукка пайдалуу болгон продукцияны Refresh Life компаниясы өзүнүн пайдалануучуларына сунуш кылат. Бул продукцияны эртең менен кечиндеси тамак мезгилинде кабыл алсаңыз болот. Капсула түрүндөгү продукция болуп эсептелет. Жана баардык мумиё продукцияларын пайдаланган мезгилде спирттик ичимдиктерин ичүүгө тыюу салынат. Эч кандай кандын составында спирттин эч бир дагы өлчөмү болбошу керек. Ошондой эле боюнда бар аялдар, бала эмизген аялдар, 12 жашка чейинки балдарга мумиё продукцияларын ичүүгө тыюу салынат. Ал эми калган адамдардын баардыгы мына ушул мумиё продукцияларын пайдаланып дарылануу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Биз ушул продукциябызды биздин пайдалануучулардын баардыгына, өзүбүздүн партнерлорубузга дарылык касиетти пайдаланууга сунуш кылабыз.